oğlumuzlar. Yok, sizler birinci oğlumuzlar dağın, anan keyin aytыңыздар şunday sözdü. Sizler üçün bir yakta kampanyalı öküldörü kelip otar. Ошол Майдан айылынын тургундарынын атынан Facebook'ka жазып, WhatsApp'ка жазып, Атахан Мадумаров келип бериңиз, элдин атынан сурап атабыз дегенден мен эртең менен учуп, мына азыр көрүп атасыздар, бир 10-15 мүнөт башта келдим. Сиздердин чакырууңуздар боюнча мынау Шамбес айдагы маселе жалғыз біздің Кадамжайдың емес, бүтүндөй Кыргызстандын маселеси бұл. Тыштан алып. Бұл жигит жақсы эле жол булган. Көтөрүп койгочу. Көтөрүп кояй, алдындашпай. Болгону ушул. Серге угуп атабыз. Угуп атат экен, анда тынч турабыз. Мына менин жанымда турган жигит бул Айданбек Акматов деген жигит. Tanıysızlarбы? Мына Азаттыкта Айдан Акматов деп чыгып жүрдү, Азаттыкта иштеди. Азыр Элмус деген сайты бар. Өзү мына Кадамжайдан, мына Чаабайдан болот. Мына ушул маселени тереңден изилдеп бир канча жолу макала жазып жүргөн жигит ушул. Биз экөөбүз чогуу келип атканыбыздын себеби сиздердин чакырууңуздар. Ашыралиев деген жигит чакырды мени. Ким ал Ашыралиев? Тааныбай экенмин, мына элдин атынан чакыргандан келип отурабыз. Бир маселе. Мына ушул кенди биз иштетебизби, иштетпейбиз деген бир гана маселе. Аны ызы-чуу кылыштын кажети жок. Чыр менен эч кандай маселе чече албайбыз. Биз бир гана чечим кабыл алышыбыз керек. Жердин Рахмат, урматтуу депутаттар, биз мына жаңы эле элди кыдырып келдик, шайлоочуларды. Мен ушул бул мыйзамды колдойбуз албетте. Бирок мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, сизге бир элдин өтүнүчүн айтып өтөйүн дегенмин да. Мен мына Кадамжайда Майдан деген айыл өкмөткө бардым. Ал жерде бир канча айыл өкмөттүн жарандары менен жолугуштук. Анан ошол жерде жанагы Шамбесай деген алтын кен тууралуу маселе көтөрүштү да. Элдин айтымында бул кен же экономикалык жактан пайдасы жок, же экологиялык жактан мындай пайдасы жок. Мисалы талап боюнча ошол агын суудан, дарыядан. Ал жерде жана Исфайрам дарыясы агып өткөн 150 миңдей адам ал сууну ичет дейт да. Бирок кен абдан жакын. Негизи талап боюнча канча алыс болуш керек? Суудан. Мындай да, аякта деген ушу Шамбесай боюнча башында булар деген австралийский компания иштеп чыккан, долбоорду полностью иштеп чыгып, эмеге экспертизалардан өткөн. Анан эми февральда ошо иштете албай австралийский компания мындай кыскача айтканда жанагы Z-Explorer деген айтасыз да? Z-Explorer деген компанияны айтасыз? Z-Explorer, ошол акчасы жок, мындай айткандачы, ачык айтканда австралийский компания, наверное, акчасы жок болгондон алар деген башка компания азыр деген аякка келди, кытайский госкомпания келди. Ошолор иштетет. Z-Explorer'дын акчасы жок бекен. Ну, мындай Лигластай турбайбы. Алар деген алганда, бул деген кичинекей компания, юниорский компания дейт. Алар деген геологоразведкага акчасы бар болчу. Анан деген биз оюбуз ушундайдыр, эмне үчүн? Булар деген канча жыл отурду, иштете албай да. Инвесторду издеп жүргөн да. Ошондон биз ушундай келдик. Мындай иштеткенге өзүнүн акчасы жок, инвесторлорду таба албай, алар деген азыр тиги Кытай компанияны алып келди, инвестор болуп. Иштетет эми. Түшүндүм. Мен эми ошону карап көрсөм 5 жыл ичиде эткен, анан 200 миллион сом бизге Кыргызстанга бюджетке төгөт деп жазылып турат да, эгер мен адашпасам. 200 миллион сом дейт. Жылына 40 миллиондон
бул эми абдан аз суммадагы акча негизи. Ал жерде жылына эгерде мисалы кенден зыян тартса алар, жана жер жемиши, картошкасы, гиласы болбой калат. Алар айыл өкмөтү жылына бул Z-экспортсыз эле 40 миллиондон ашык акча табат негизи, өздөрү эле. Ошол жерде мөмө жемиши, жанагы мал жаны менен элечи. Бул эми экономикалык жактан чындыгында биздин бюджетке мындай олуттуу мындай пайдасы жок экен да. Так, Жаныбек Иванович, мындай да Кубаныч, мындай, бул деген кичине туура эмес маалымат. Компания, ушу иштеген компания ачык иштеген, австралийский компания көп салымдарды төлөгөн. Ошону биз кат-катары сизге жөнөтпөйлүкпү. Канча төлөнгөн по годам прям распишем. Ошондо. А азыр деген иштеп, как бы ишке аша элек, ашканда уже мындай дагы салыктар көбөйөт да. Мен эми бюджетти толтуруунун мындай колдоочусумун негизичи. Мындай салык дагы төлөш керек, каражат түшүш керек. Бирок жердин, кендин ээси бул биринчи кезекте эл. Анан бизге ошол жергиликтүү эл менен туура иштеш керек. Биз барсак, депутаттар барса, бирөө барса, элдер жолугуп Шами сай жөнүндө арызданышса, күч органдары барып аларды бирден чакырып, суракка алып, ушундай бир кысымдар болот экен. Андай болбош керек, менин оюмча. Биз өзүбүздүн элди мындай антип коркуктуу жол менен кен байлыктарды гана түшүндүрүү иштери аркылуу, тил табышуу жолу аркылуу, айыл элинин макулдугу менен алардын шарттарына ылайыкташтырып, анан бир мындай орток пикирге келиш керек деген ойдомун да. Рахмат. Биздин бүгүнкү чогулуштун максаты ушул компания келген эди. Мен айыл өкмөт катары айтып кетейин, бардыгыңыздарга урматтуу чогулушка келген туугандар. Биздин мына элге келди, Z-Explore компаниясынын Кытай компаниясы алган мамлекеттик. Элдин маанайы каршы. 60 эмес 100% каршы болуп атат. Биздин максат ушу эл менен компаниянын ортолугусундагы элдин майдан айыл эмес эле ушу 4-5 айыл өкмөтүнө бардык элде каршы экендигини компания бүгүн көрүп, өздөрү ишенип кетти. Мына өкүлдөлүк келди. Ортодогу адамдар айтканга эмес. Ошого бардыгыңыздар келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Бүгүнкү ушу биздин жыйыныбыз жабык деп эсептейм. Ketsin ekинчи чоğusu Kıtay kampaniyası. Birincisi bitti Sizler oğlunuzlar toktap durunuz hazır. Hurmatlı oturganдар, bir kulak salыңыздар bu yaka. Meni uğup tursanızlar. Tuğanдар, mınдай. Men бұл жерде bilemem. Sizlerin aytып atkanыңızda birincisi bu kişinin aytayın degeni siyanit degen sözdü. Hem uğup turunuzlar. Uğup turunuzlar. Toktop turunuzlar. Sizler uğusanızlar birinci. Ben sizlerden sorandım. Uğup turunuzlar. Yok, sizler birinci uğumuzlar dağın, anan keyin aytыңыздар şunday sözdü. Sizler üçün bir yakta kampanyanın öküldörü gelip otat. Oşu kampanya kelgen edi. Men ayıl ökmöt katары айтып кетейин, бардыгыңыздарга урматтуу чогулушка келген туугандар. Биздин мына элге келди, Z-Explore компаниясынын Кытай компаниясы алган мамлекеттик. Элдин маанайы каршы. 60 эмес 100% каршы болуп атат. Биздин максат ушу эл менен компаниянын ортолугусундагы элдин майдан айыл эмес эле ушу 4-5 айыл өкмөтүнө бардык элде каршы экендигини компания бүгүн көрүп, өздөрү ишенип кетти. Мына өкүлдөлүк келди. Ортодогу адамдар айтканга эмес. Ошого бардыгыңыздар келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Бүгүнкү ушу биздин жыйыныбыз жабык деп эсептейм. Ketsin ekинчи чоğusu Kıtay kampaniyası. Birincisi bitti. Toktop
Elдің атынан çakırgandan gel oturağız. Bir mesele. Mına uşul kendi biz işleteyimiz mi, işletmeyimiz degen bir gana mesele. Anı hızı çuğ kılıştın gaceti yok. Çir menen hiç kanday mesele çeçe albayız.